саламатсыңарбы бүгүн силер менен қайрадан эфир арқылы химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабақтың темасына көңіл бурсаңар Сабақтың темасы кычкылтек топчосу Бұл сабакта силер кычкылтек топчосундагы элементтердин атомының түзүлүшүндөгү окшоштуктарын жана өзгөчөлүктөрүн салыштырасыңар кычкылтектин кычкылдануу даражаларын табууга үйрөнөсүңөр ошондой эле кычкылтек жана азон газдарынын мааниси жөнүндө түшүнүк аласыңар сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй мезгилдик таблицада кычкылтек топчосу кайсы жерде жайгашкандыгын тапканды үйрөнүп алалық, анда таблицага көңүл бурсаңар мезгилдик таблицада кычкылтек топчосу алтынчы топтун негизги топчосунда жайгашкан элементтер алар жалпысынан халкогендер деп аталат халкоген деген сөз кен пайда кылуучу дегенди түшүндүрөт анда таблицага көңүл буралы алтынчы топтун негизги топчосунда жайгашкан элементтер сары түс менен белгиленген мисалы кычкылтек о күкүрт эс селен теллур жана палоний элементтери болуп саналат ал эми көк түс менен белгиленген хром малибден вольфрам сиборгий элементтери алар жардамчы топчосунда жайгашкан элементтер бүгүнкү сабакта болсо силер менен халкогендер же болбосо кычкылтек топчосундагы элементтер менен таанышмакчыбыз бул элементтер атомдору пайда кылган заттардын физикалык касиеттери менен таанышалы силерге белгилүү болгондой кычкылтек газы биз дем алып жаткан абанын курамында түссүз жытсыз газ түрүндө кездешет бирок температураны төмөндөтсөк ал көгүлтүр түстөгү суюктукту пайда кылуу менен атайын газ баллондордо сактоого болот бул газ балондордогу кычкылтек кошумча дем алдыруу үчүн колдонулат кийинки элементти карайлы күкүрт күкүрт атомдорду пайда кылган заттар катуу сары түстөгү кристалдарды пайда кылат ал эми селен теллур палоний элементтеринин атомдору металлдык жалтырактыкка ээ болгон заттарды пайда кыла тургандыгын көрүп турасыңар булардын ичинен полоний элементи радиоактивдүү болуп саналат анда жыйынтык чыгарсак болот экен демек мезгилдик таблицадагы топтун же болбосо негизги топчосундагы элементтердин жогору жагында металл эместер жайгашат мисалы кычкылтек газы типтүү металл эмес ал эми улам төмөндөгөн сайын типтүү металды касиеттери жогорулай баштайт экен эмне үчүн мындай мезгилдүү өзгөрүү жүрүп жатат албетте бул атомдун түзүлүшүнө байланыштуу болот себеби бул атомдордун радиусунун өзгөрүшүнө байланыштуу болот анда бул элементтердин атом түзүлүшү же радиустары кандай өзгөрөт болду экен азыр силер менен чогуу ушул аталган элементтердин атомдорунун түзүлүшүнө токтолуп көрөлүк Мысалы, қышқылтек 8-ші қатарда жағашқан 2-ші мезгілде тұрат. 8, демек, ядросын зарядын көрсетет, плюс 8 деп жазу алалы. 2-ші мезгілде жағашса, анда 2 энергетикалық денгейлі бар. Аны жарым айлана түрінде сұсып көрсеттім. Ядросын заряды плюс 8 болсы, анда бұл энергетикалық денгейлі айланып жүрген электрондордың саны дағы 8-ке бара бар. Анкені атом бұл нейтралды система, оң зарядтың саны терс зарядтың санына барабар болуш керек мына ошондуктан эреже боюнча ички катмарында эки электрон сырткы катмарында алты электрон бардыгы сегиз электрон айланып жүрөт кийинки элементти карайлы күкүрт катар саны он алты анда ядросунун заряды да он алты ал үчүнчү мезгилде жайгашкандыктан үч энергетикалык деңгээлин же катмарын чийип алдык ал эми электрондор эреже боюнча эки 8, 6 деп толтырлад. Бардығын қош соңыр 16-ға бара бар. Ушындайлы селедігін челі қатар саны 34, ядросы заряты да 34, 4-түнчі мезгілде жағашқандықтан 4 энергетикалық тенгелді шейдік, электрондордың санын бардығын есептесенгір 34-ге бара бар. Ушындайлы тел қарайлы қатар саны 52, ал 5-түнчі мезгілді жағашқан. Ушындықтан 5 энергетикалық тенгелі бар, баардыгы элүү эки электрон айланып жүрөт акыркы элемент палоний катар саны сексен төрт анда ядросунун заряды да сексен төрт ал алтынчы мезгилде жайгашкандыктан алты энергетикалык деңгээлинде бардыгы сексен төрт электрон айланып жүрөт мына байкадыңарбы биз жогоруда эмне үчүн кычкылтек газы андан кийин төмөн жагында типтүү металлдарга өтүп кетти анткени бул атомдордун радиусу чоңойду биринчи кычкылтектикинде эки гана энергетикалык деңгээли бар болсо балонийде алтыга чейин өстү демек мезгилдин саны өскөн сайын атомд радиустары өсөт дагы эң сырткы катмарындагы валенттик электрондордун саны борбордон алыстап калат экен мына алты электрону көрүп турасыңар мына ошол себептен алардын металл эместик касиети начарлап улам төмөндөгөн сайын металдык касиети жогорулайт экен эмне үчүн алты электрон себебе бұлардың бардығы тең алтыншы топтың негізгі топчосында жағашқандықтан ең сұртқы қатмарында алты электроны бар ал бұл бул алты электрондун эки электроны эс келчесінде, энинчи катмардын эс деңгээлчесинде ал эми төрт электрону энинчи катмардын п деңгээлчесинде жайгашкан баардыгы экиге төрттү кошсок алты электрон же болбосо атомдук орбиталдарга жайгаштырганды үйрөнгөнбүз с атомдук орбиталы бир ячейка менен п атомдук орбиталы 3 ячейка менен белгиленет стеги эки электронду сааттын жебеси боюнча айланганын жогору караган стрелка менен сааттын жебесине карама каршы айланганын төмөн караган жебе менен белгиледик ушундай эле п атомдук орбиталындагы төрт электронду биринчи жогору караган жебелер менен андан кейін гунттун эрежеси боюнча төмөн караганын кийинкисин жупташтырып жаздык мына силер көрүп тургандай бул жерде эки электрону жупсуз демек бул атомдор эки электрону жупсуз болсо терс электрдүүлүгү начарыраак болгон суутек атом менен байланышкан учурда алар эки электронду алып минус эки кычкылдануу даражасына ээ болуу менен бирге эки валенттүү боло алышат ошондуктан алардын жалпы формуласын H2R деп жазабыз. Мына әр біріне тоқтап көрейік. Мысалы, қышқылтек ең сыртқы қабатында 6 электронын көріп тұрасыңдар. Демек қышқылтек 2 эквивалентті бола алады. Аның бірікмесі H2O. Сутекті атомын санын дайма 2 деп жазабыз, анткені жалпы формуладан алып қарап жатабыз. Ал эми R деген белгінің орнына элементте қышқылтекті қойдық. H2O кийинки элементтикин жасалы күкүрт күкүрттүн дагы атомду түзүлүшүн көрүп турасыңар эң сырткы катмарында алты электрону бар экөө жупсуз электрон ошондуктан ал дагы аш эки эс деген химиялык бирикмени түзө алат эки валенттүү болот күкүрт бул жерде кычкылдануу даражасы дагы минус экиге барабар кийинки элемент селен аш эки селен кийинки элемент теллур аш эки теллур жана палоний аш эки палоний деп жазылат экен мына азыр силер менен алтынчы топтун негизги топчосунда жайгашкан халкоген элементтеринин суутек менен болған бирикмелеринин формуласын түзүп анда бул элементтер эквивалентті болорун жана кычкылдануу даражасы минус экиге барабар экендигин эске салдык ушундай эле алар металдар менен бирикмелеринде дагы экиваленттүү боло алат мисалы күкүрттүкүн карап көрөлү калий эки с же болбосо Алюминий 2S3. Бұл жерде күкірт 2 биік меде минус -2 қышқылдану дәрежесі не болып, 2 валентті болу алады. Калий 1 валентті болғандықтан 1 деген индекс күкірттің жанында жасылған жоқ. Ал эми 3 валентті болғандықтан S-тің жанында 3 деген индекс қойларын сілер валенттіліктің ережесінен білсеңдер керек деп ойлаймын. Мына азыр сілермен жоғарда 7-ші топтың негізгі топ жасында жағашкан элементтердің бірікмелерінде 2 валентті екен деген білдік ошондой эле алар кычкылтек менен бирикмелеринде жогорку валенттүүлүктү же алты валенттүүлүктү көрсөтө аларын төмөндөгү формуладан көрүп турасыңар эр о үч мезгилдик таблицага көңүл бургула ал жерде RO3 деген жалпы формула менен көрсөтүлүп турат демек жогорку валенттүүлүгү алты валенттүү боло алат экен бирок суроо пайда болот баардык эле ушул аталган элементтер алты валенттүү боло алабы анда бул суроого жооп алыш үчүн азыр силер Алтыдағы бериле тұрған сұрауғы жоу берүү менен ойлонуп көрсөңөр мен сілерге сунуштайын элементтер кычкылтек күкүрт селен жана теллур элементтер берілді. Бұлардың ішінен қайсы элемент алты валенттүү боло Сұрау суроо түшүнүктүүбү қайсы элемент алты валенттүү боло анда мен сілерге жоопторду сунуштайын Бірінші жооп асы екінші экинчи жооп б үчүнчү жооп в төртүнчү жооп г азыр мен сілерге туура жоопту тандоо үчүн бир аз маалыматтарды берип багыт берип кетейин силер шашылбастан андан кийин гана туура жоопту тандаганга аракет кылсаңар мына азыр эле өттүк алтынчы топтун негизги топчосунда жайгашкан элементтердин баардыгынын сырткы катмарында 6 электрон бар экен аны жалпы формула менен н NP4 деп жазганды үйрөндүк ушундай эле күкүрттүкү селендики теллурдуку дагы алты электронду жалпы форма менен ушундай кылып белгилеп жазабыз демек алардын атомдук орбиталдарында экиден жупсуз электрону бар экен баардыгы алты электрону бар экен анда силер ойлонуп көргүлөчү кайсыл элемент алты валенттүү боло албайт силер алардын мезгилдик таблицада кайсы мезгилде жайгашкандыгын атом радиустары кандай өзгөрө тургандыгы жөнүндө дагы маалыматтарды да алдыңар анда ушул айтылган маалыматтардын баардыгына таянып туруп андан кийин гана туура жоопту тандаганга аракет кылсаңар азыр мен силерге туура жоопту сунуштайын өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көрсөңөр албетте туура жооп биринчиси а кычкылтек элементте эч качан алты валенттүү боло албайт ал эми күкүрт селен теллур алты валенттүү боло алат эмне үчүн анткени эске кычкылтек, екінші мезгілде жағашқандықтан энергетикалық деңгээли эң сырт катмары 2S2-2P4 деп жазылады. Ал эми 3S2-3P4 анткени 3-чү мезгилде, селендиги 4S2-4P4 анткени 4-чү мезгилде жагашкан, ал эми теллур болсо 5-чү мезгилде 5S2-5P4. Анда азыркы аталған күкүрт, селен, теллур с п атомдық орбиталдарынан сыртқары д атомдық орбиталдары да бар ошондуктан алардын жупташкан электрондору энергияны бир аз таасир эткенде эле козголууга жөндөмдүү болот мисалы мына азыр мен силерге көрсөтүп жатам эс жана п атомдук орбиталындагы жупташкан электрондор д атомдук орбиталына козголо алат алар гунттун эрежеси боюнча жогору караган стрелка менен белгиленет Мына бардығы 6 жұпсыз электроны болды. Ошондықтан ал 6 валентті бола алады. Ушындай эле селендагы 2 электронын қоз қолғанда 6 жұпсыз электроны пайда қалат және теллурды қо 6 электроны пайдағылады. Әлем алады. қычқылтек ен қышқылтекші. жағашқан. 2-ші мезгілде жағашкан. Ал 2s 2p атомдық орбиталынан басқа d атомдық орбиталы болбайды. Мына жоқ. Ошо себептен ал 2 ғана валент түй алат натыйжада алар кычкылтек валент түй болот жана минус эки қычқылдану даражасын көрсөтө алат ал эми селен теллур күкүрт элементтер болсо алты түй болады дагы бирок бұл бірікмелерінде қычқылдану даражасы плюс бар бар болот анткени алардын терс электрдүүлүгү Салыштырмалы начар мисалы кычкылтек менен бирикмелеринде кычкылтекке караганда ошол себептен бул алты электронун берет дагы плюс алты кычкылдануу даражасын көрсөтөт ал эми кычкылтек болсо минус эки кычкылдануу даражасын басымдуу көпчүлүк бирикмелеринде пайда кылат бирок балдар силер билишиңер керек кычкылтек дайыма эле ушул эле кычкылдануу даражасын көрсөтөбү албетте кычкылтектен күчтүү терс электрдүүлүгү боюнча күчтүү элемент бул фтор демек фтор менен бирикмесинде гана ал эки электронун берип плюс эки кычкылдануу даражасын көрсөтөт ал бирикмесинин формуласын силер өзүңөр жазганга аракеттенип көргүлө ошондой эле ал дагы башка кычкылдануу даражаларын көрсөтө алат анда аны силер алдыдагы суроого жооп берүү менен ойлонуп көрсөңөр мен силерге төмөндөгү суроону окуп берейин кайсы бирикмесинде кычкылтек минус эки кычкылдануу даражасына ээ суроо түшүнүктүү болсо анда мисалдарга көңүл бургула биринчи а мисалында натрий эки о б мисалында аш эки о эки в мисалында натрий эки о эки ал эми г мисалында кальций о эки мына бул жерде баардык элементтердин кычкылтек менен бирикмелерин көрүп турасыңар суроону дагы бир жолу окуйм кайсы бирикмеде кычкылтек минус эки кычкылдануу даражасына гана ээ болот деп сурап жатат анда мен силерге жардам бериш үчүн биринчи жоопторду сунуштап коеюн дагы андан кийин алардын структуралык формуласын түзүп көрсөтүп берейин биринчи жооп а экинчи жооп б үчүнчү жооп в төртүнчү жооп г анда туура жоопту тандаш үчүн биринчи ойлонуп көргүлөчү натрийдин аксинин структуралык формуласын жазганды билесиңер кычкылтек эки валенттүү бул жерде анткени натрийден бирден атом менен байланышып турат сызыкчанын санын карап туруп тапсаңар болот кийинки бирикменикин жазып көрсөтүп жатам мына баардык бирикмеде валенттүүлүктү эске алгыла кычкылтек эки валенттүү эки сызыкча менен байланышып атат суутек бир валенттүү эки бирден байланыш менен байланышып атат натрий эки о экиде дагы мына кычкылтек эки валенттүү кальций о эки бирикмесинде дагы кальций эки валенттүү кычкылтек дагы эки валенттүү анда кычкылтектин атомдоруна көңүл бурсаңар мына бирикмелердеги кычкылтектин атомдорун өзүнчө белгилеп көрсөтүп жатам эгерде терс электрдүүлүктүн ережесін еске алсақ, анда қышқылтектің терс электрдүүлүгү күшті, ошондуктан ал минус эки кычкылдануу даражасына натрий болса плюс 1 кычкылдануу даражасына ээ болот ал эми кийинки бирикмелерде карасаңар кычкылтектин қышқылдану даражасы минус бир анткени кычкылтектин атомдору өз ара байланышкан учурда электронду албайт бербейт ошондуктан минус 1 болот ушундай эле пероксиддеринде дагы минус 1 болот жана кальцийдин оксидинде дағы кальций электрондорун берет плюс эки болот а кычкылтектин атомдору өз ара байланышкан учурда электрондорды алып бербейт ал кальцийден бирден гана электрон алгандыктан минус бир кычкылдануу даражасына, осо, 2 даражасына анда, да ал эми кальций болсо плюс эки кычкылдануу даражасына ээ болот анда туура жоопту таптыңар го деп ойлойм албетте туура жооп биринчиси экен натрий 2 о натрийдин оксидинде гана ал минус эки кычкылдануу даражасына ээ болсо ал эми аш эки о эки натрий эки о эки кальций о эки бирикмелеринде минус бир кычкылдануу даражасына ээ болот экен бул мисалды өзүңөргө белгилеп туруп жазып алгыла оксидтеринде минус эки кычкылдануу даражасына пероксиддеринде минус бир кычкылдануу даражасына ээ болот экен азыр силер менен кычкылтек элементи пайда кылган жөнөкөй заттар менен таанышалы кычкылтек атомы эки жөнөкөй затты пайда кылууга жөндімді. кычкылтек жана азон газдары силер билсеңер керек мезгилдик таблицада кычкылтек 8 қатарда жайгашкан демек ушул бир эле атомдон ар түрдүү касиетке ээ болгон жөнөкөй заттарды пайда кылса булар аллатропиялык түр өзгөрүүгө ээ деп айтабыз мисалы силер азыр кычкылтектин аллатропиялык түр өзгөрүүгө ээ экендигин шарттуу түрдө жылдызча менен белгилеп койсоңор болот себеби кийинчерээк силер менен дагы башка элементтердин аллатропиялык түр өзгөрүүлөрү менен таанышабыз ошондуктан шарттуу түрдө бул элементтин аллатропиялык түр өзгөрүүгө ээ экендигин өзүңөрдүн таблицаңарга жылдызча белгиси менен белгилеп койсоңор болот кандай жөнөкөй заттарды пайда кылат экен карагыла кычкылтек о 2 кычкылтек газын O3 азон газын пайда кылууга жөндөмдүү бул газдар бири биринен химиялык касиеттери боюнча кескин айырмаланат мына силер билесиңер жер планетасынын сырткы катмарын атмосфера курчап турат биз дем алып жатқан, тиричилик жүріп жатқан бөлүгү Бұл жерде абада кычкылтек газы бар ал эми азон газы болсо анын сырткы катмарында озон катмарын азон катмары болбосо анда күн системасынан түшүп жаткан ар кандай нурлар жер бетинде тиричиликти жок кылмак мына ошондуктан бул эки газ тен биздин жашообузда өтө маанилүү газдар болуп саналат бирок азон газы кычкылтекке караганда активдүү газ дагы бир өзгөчөлүгү азон газы оңой эле ажырап о эки кычкылтек газын жана атомардык кычкылтекти пайда кылат ал эми пайда болгон атомардык кычкылтектер бири бири менен байланышып кайрадан кычкылтек газын пайда болууга жөндөмдүү болот анда азыркы мисалдардан улам суроо пайда болсо керек эгерде азон газы оңой эле ажырап кычкылтек газын пайда былууга жөндөмдүү болсо албетте бул учурда жогорудагы жер планетасынын сырткы катмарын каптап турган азон газы эмне үчүн анда ажырап кычкылтек газдарына ажырап кетпейт анда бул суроого жооп алуу үчүн алдыдагы маалыматтарды угуп көрөлүк атмосферанын жогорку бөлүгү трофосфера анын жогорку бөлүгү стратосфера болуп саналат ал эми бул эки катмардын ортосунда озон катмары пайда болот тагыраак айтсак атмосферанын элүү километр бийиктигиндеги озондун концентрациясы өтө көп санда болот дагы бирок жыл мезгилинин өзгөрүшүнө жараша ал дагы өзгөрүп турат жердин үстүңкү бетинин температурасы озондук атмосферага байланыштуу озон катмары ультра кызгылт көк нурларын сиңирип алып турат озон катмары жок болсо жерге ультра қызғылт көк нұрлары өте көп санда өтіп жер бетіндегі тирүү организмдердің баардыгы күйіп жоқ болмақ. демек озон маанилүү газ анда озон газы кантип пайда болот деген суроого жооп алалык озон абада ультра кызгылт көк нурларынын жана атмосферадагы электр разряддарынын таасиринен пайда болот бул процесстин жүрүшүн көрсөтсөк адегенде кычкылтек молекуласы ультра кызгылт көк нурларынын таасиринен кычкылтектин атомдорунан ажырайт ал эми кычкылтектин эркин атому озондун бир молекуласы менен байланышып кычкылтектин эки молекуласын пайда кылса ал эми экинчи кычкылтектин атому кычкылтек молекуласы менен байланышып озондун бир молекуласын пайда кылат ошентип кычкылтек газы менен озон газынын ортосунда тең салмактуулук сакталып турат анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы Бұл сабақта қычқылтек кычкылтек топчасындағы элементтердің атомының түсілішіндегі окшоштуктарын жана өз өзгөчөлүктөрүн салыштырууга үйрөндүңөр Алардың сырткы қатымарында 6 валенттік электрону бар екен деген білдіңір. Алардың екі экөө жупсуз болғандықтан, минус 2 қычқылдану даражасын ошондой эле плюс 6 қычқылдану даражасына ээ болғанда элементтер бар экендигин мисалы кычкылтек баардык бирикмелеринде эки валенттүү ал эми күкүрттөн кийинки элементтер эки дагы алты валенттүү да боло аларын салыштырганды үйрөндүк ошондой эле кычкылтектин кычкылдануу даражаларын табууга үйрөндүңөр мисал катарында суу натрийдин окси кальцийдин оксиди сыяктуу бирикмелеринде эмне үчүн минус бир жана минус эки кычкылдануу даражасына барабар экендигин салыштырдыңар анда эмесе балдар силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула